Where do you study now? MOOC University. MOOC University. What country are you from? India. India. Oh, it is interesting to practice English while speaking with foreigners. 25 жыл мурун жакшы эле эл катары мектепте иштеп жүргөм. Анан ушул мугалимдин айлыгын билесиңер да өзүңөр деле, азыр деле жакшы эмес. Эми ошол маалда такыр эле эчтеке жетпей калган маал болгон. Кесипти айласы өзгөрткөнгө туура келди да. Бизде ар бир англис тилде сүйлөгөн өлкөлөр тууралуу аябай терең окутат эле. Айрыкча башкасын билбейм, ошо Англияга барсамбы, Англия менен Американы бир ошо живой көрүп келиш керек болуп атат да кыялдарымда. Өтө буквально эч кимге айтпаган чоң бук бар, что мен тилди унутуп атам, өзүмдүн кесибими. Эң жаман өзүм жиним келген жаман ушу кесибимди таштап жүрөм да убактылуу. Жора жолдоштордун алдында нормальный жашай турган айлыкка жеткизип койсо, эртең деле кете турганга мен даярмын да. Күнүгө ошого пландаштырам. Мектептердин түбүнөн кетип атып бир топ карап атам, көзүм менен кыргылыпчы дагы элечи. Кандай адамдар иштеп атат деп, ошо бирөө иштеп атам мугалим десе, мен ошого алтын медаль бергим келип кетет. Мен дагы мугалиммин эле деп айткым келет, кээде уялып айтпай кетип калам.